Сокулук району, Кожомкул айылы, Мурдакатов Военный Антоновкадан дагы бир толук бүтелек, 10го 9 болуп түшкөн размерде үй сатууга чыкты. Жалпы жеринин аянты 4 сотых, баардык документтери так, таза колдо. Так, адресин айта турган болсок, Фрунзе чоң трассасынан Армейская улицасы менен 1 километр чыгып кетсеңиздер, 10-көчө, 62-даректе жайгашкан. Баардык документтери так, таза колдо. Жеринин чек аралары менен дагы бир катар тааныштырайын. Үйүнүн аркы тарабынан 2 метрдей бош орундук бар, арт тарабынан болсо 1,5 метрдей бош орундук бар. Бул жак тарабы будканын бүтүшүнө чейин. Анан ушул жер көчө тарабын тосуп, дарбаза, калиткаларын ушул жерге орнотсоңуздар болот. Үйдүн бул жак жагына бир, эки, үч машина токтотконго орундук бар. Мынакей, чек арасы ушул жерден. Бул жерге свет тартылып келинген, анан жер астынан таза суу дагы чыгарылган. Анан мечит, мектеп, бала бакча баардыгы жакын жайгашкан, баардыгы бар, баардык шарты бар, кудай буюрса. Анан бул жак тарабы мынакей, тетиги казыкка чейин ушул жерден, бул жак тарабы ошо будканын бүтүшүнө чейин. Үйүнүн асты кенен, жалпысынан үй күнгөй бет болуп салынган. Үйүнүн асты кенен, мынакей, жер астынан таза суу чыгарылган. Жүрүңүздөр, үйүнүн ичи менен дагы бир катар тааныштырайын. Үй 1,5 метр бийиктикте фундаменти, анан сейсмопояс, анан колонналары дагы куюлган. Үйдүн ички шарты менен тааныштыра турган болсок, үйдүн ичи толук түрдө шагал менен толтурулган. Анан ушундай эки узун узун бөлмө кылып бөлүп койгон. Дагы ичин өзүңүздөр бөлүп алсаңыздар болот каалагандай кылып. Бул үй жалпысынан эки этажга планировка болуп салынган. Тетиги арматуралар чыгарылып, андан ары, кудай буюрса, ушул жерден бөлүп койсоңуздар болот. Бул жагын жатакана, анан бул жагынан мына жерге экинчи этажга чыккан лестницаны куруп, анан мындай айнектерге дагы чоң бош орундуктар калтырылган. Анан кийин мынакей, үйдүн ортосу дагы 1,5 кирпичте бөлүнгөн. Жалпысынан үй ушундай бышкан кирпичтен турган. Анан бул жагы дагы кенен, бул жагын дагы ушул жерден бөлүп, бул жагын душ, раковина, санузел, андан ары ванна, кир машиналарды коюп койсоңуздар болот. Ушундай, достор. Баасы 48 000 доллар. Жеринин жалпы аянты 4 сотых, 10го 9 размер болгондогу толук бүтелек үй. Баасы 48 000 доллар, бир аз сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Ушундай жер издеген, үй издеген тааныш, тууган, досторго жөнөтүп коесуздар. Кудай буюрса, видео пайдалуу болуп калса, биз тез кабар кызматта болдук. Ассалому алейкум.